Кызым, бүгүн сага эмне болгон? Маанайың чөгүңкү го. Мени кыздар класста бөлүп атышат. Эмнеге? Билбейт экенмин, кемсинтип эле. Ага эч капаланба, бул күндөр да өтөт. Мен эч жумушумдан намыстанбайм, анткени мектеп балдардын үйү, балдардын үйү болгондуктан, мен эч ойлонбостон барып жууп келе берем. Ал ак эмгек болот. Апам, сизди да мектепте окуп жүргөндө ушинтип кыздар бөлүнүшчү беле? Ооба, бөлүнүшчү ал мезгилде деле, бирок бат эле табышып кетчү. Эмне дегенде, анда элдер жөнөкөй болчу. Азыр эмне, технология өнүккөн заман, элдер башкача, түшүнүктөрү башкача. Ошондуктан азыр абайлап мамиле кылыш керек, акыл иштетиш керек. Кел, андан көрө бош убакта эмне кылаарды мен сага көрсөтүп коеюн. Ютубка кирип эле дүйнөлүк кызыктарды көр, андан бош убакта эмне кылуу керек, ошолорду көр. Андан кийин илимдүү, билимдүү болуш үчүн бир берилген багыттар болот, ошолорду көр. Андан көрө мына мен деле бош убактымда кроссворд толтуруп отурам.